Ким ниет кылса, Аллах Таала болду, сиздин ситуацияңызды Аллах өзгөртөт, оңдойт. Аллах бир коомдун, бир элдин акыбалын өзгөртпөйт, алар өздөрүн өздөрү өзгөртмөйүн. Мен намазга алсыз элем, анда санда окуп же окубай келем, мен ошону оңдоюн, намазга бекем болоюн. Сиз ушул ниетти жасаарыңыз менен бир проблеманы Аллах Таала эмне кылат? Өзгөртөт. Эми ошол проблема болбойт. Эми бирөөдүн, мисалы, кайненеси же аялы же досу же бирөө проблема кылып аткан болсо, ошол токтойт. Эмнеге токтойт? Себеби мен өзгөрүндүм да. Мурда анча мынча катуу катуу сөгүп койчу элем, келем, мен ошо сөкпөйүн бүгүндөн баштап, болду. Сиз сөгүп, бирөөлөрдүн көңүлүн оорутуп, жүрөгүн оорутуп жатканыңызда, эми сиздин көңүлүңүз, жүрөгүңүздү ким оорутуп жүргөн болсо, ошол токтойт. Эмнеге? Сиз токтотуп атпайсызбы. Мен кээде анча мынча калп айтып коет элем, келе, бүгүндөн баштап калп айтпайм. Мен өзгөрүлдүмбү, эми мага калп айтып жүргөндөрдү Аллах Таала өзгөртөт, калп айтпайт. Эми баардыгы бизде турат да. Мен өзгөрөйүн, Аллах айлана чөйрөдөгүлөрдү өзгөртүп берет.